Кутман күнүңүздөр менен эфирде жаңылыктардын күндүзгү чыгарылышы студияда Алтынбек Беделов. Татарстандын президенти Рустам Миниханов Кыргызстанга иш сапары менен келди. Манас эл аралык аэропортунан Рустам Минихановду Кыргыз Республикасынын мамлекеттик катчысы Сүйүнбек Касманбетов тосуп алды. Бул сапардын алкагында Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров менен эки тараптуу жолугушуу болоору күтүлүүдө. Мындан тышкары Рустам Минихановдун Кыргыз Татар ишкердик форумуна жана башка иш чараларга катышуусу пландалууда. Бишкектин Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын жетекчисинин орун басары Бегайым Турапова кармалды. Бул тууралуу күч түзүмдөрүндөгү өздүк булактар маалымдашты. Ага караганда милиционер алдамчылыкка шектелген Асыл Талипованын иши боюнча аскер прокуратурасы тарабынан кармалган. Анда Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын жетекчисинин орун басарына каршы көрсөтмөнү аталган мекеменин тергөөчүсү буга чейин дал ушул иш боюнча камакка алынган Рамазан кызы Айсулуу берген. Тергөөчү алдамчылыкка шектелген аялды орун басары кармоого буйрук бергенин айткан. Эске салсак, бул иш боюнча буга чейин Октябрь райондук милициясынын жетекчиси полковник Улан Алиев да кармалган. Алиев менен кошо Асыл Талипова аттуу ишкер аялды кыйноого алды, коркутту деген шек менен дагы 7 киши 2 айга камалган болчу. Анда Асыл Талипова деген аялга ири суммада акча алдатып жибергенин айтып, бир нече киши милицияга кайрылган. Андан кийин милиция Асыл Талипованы алдамчылыкка айыптап камакка алган болчу. Алдамчылыкка шектелген аялдын жактоочусу тартип сакчылары Талипованы коркутуп, акча талап кылганын айтып чыккандан кийин камоолор башталган. Өлкөдө акыркы 7 айда электр жарыгын керектөө лимити 530 миллион киловатт-сааттан ашып кетти. Улуттук энергия холдинг ишканасы белгиленген лимит сакталбаса, токтогул суу сактагычындагы суу тартылып, электр энергиясын берүүдө чектөө киргизүүгө алып келиши мүмкүн экенин эскертти. Мекеменин маалыматына ылайык, апрелден сентябрга чейин токтогул суу сактагычына суунун агып кириши акыркы 4 жылдагыдан бир топ аз болду. Ушундан улам Казакстандан, Өзбекстандан жана Түркмөнстандан электр жарыгын импорттоо жана алмашуу боюнча келишимдер түзүлгөн. Аталган ири гидроэлектростанциясы жылына 15 миллиард киловатт-саат электр энергиясын өндүрүп чыгарат. Бирок жыл санап керектөөчүлөр өсүп, ага кошумча суунун аз топтолушу тартыштык көбөйүп барууда. Соңку жылдардагы эң чоң энергетикалык кризистен улам буга чейин түндүк электр ишканасы бир фазалуу абоненттер үчүн 5 ал эми 3 фазалуу абоненттерге 10 киловатттык чек киргизген. Айрым аймактарда электр энергиясын көп талап кылган жылыткычтарга мөөр басылууда. Энергетика министрлиги электр жарыгын үнөмдөө менен гана кышында өчүрүүсүз чыгуу мүмкүн экенин байма-бай эскертүүдө. Талас областында болгон катуу шамал Манас районуна 1 миллион сомдон ашык материалдык чыгым алып келди. Бул тууралуу жарандык коргоонуу комиссиясынын эсебине таянып, өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдирди. Эске салсак, 17 ноябрь күнү ылдамдыгы секундасына 20-25 метрге жеткен катуу шамал башталып, бир катар социалдык мекемелердин чатырын учуруп кеткен. Ошондой эле бак басып калган 46 жаштагы тургун каза болгон. Манас районунда мектеп, мечит, автоунаа өткөрмө бекети, ФАП сыяктуу социалдык мекемелердин чатырлары талкаланган. Тиешелүү комиссиясы иштеп, жалпы материалдык чыгым 1 миллион сомду түзгөнүн аныктаган. Ушундай эле шамал Кара Буура районунда болуп, ал жерде дагы бир катар имараттары чатырсыз калды. Ал жакта да чыгымды тактоо иштери уланууда. Өлкөдө бир суткада коронавирус дагы 60 адамдан аныкталды. Бул тууралуу республикалык штабтын маалыматына караганда, жаңы учурлардын көпчүлүгү Борбор калага туура келип, эпид кырдаал курчуп турат. Ал эми бир суткада 89 адам илдеттен сакайып чыгып, эмдөө албагандар арасында 3 бейтап каза болду. Учурда стационарларда коронавирустан 538 бейтап, амбулаторлук түрдө 650 адам дарыланууда. Ооруканада жаткандардын арасынан 209 адамдын абалы оор болсо, 30 бейтап өтө оор абалда. Өлкөдө пандемия башталгандан бери 182727 адам коронавирусту жуктурган. Алардын ичинен 177289 киши айыгып чыкса, 2718 адам каза болду. Шайлоочулардын акыркы тизмеси даяр болду жана ага 3 703 536 адам кирди. Бул тууралуу Боршайкомдон билдиришти. Маалыматтарга караганда алгачкы тизмеде алардын саны 17536 шайлоочуга аз болгон. Добуш берүүчүлөр тизме порталына чыгарылган. Эске салсак, жогорку кеңешке шайлоодо добуш бере турган шайлоочулардын тизмесин тактоо 12 ноябрда аягына чыккан.
Эске салсак, кийинки жекшембе 28 ноябрда жогорку кеңешке шайлоо өтөт. Анда аралаш система менен парламенттеги 90 орунга 54 депутат партиялык аркылуу 36 депутат бир мандаттуу округдан шайланып келет. Бишкекте жөө жүргүнчү аталышындагы профилактикалык иш-чара жүрүүдө. Анда жолдо жүрүүнүн эрежесин бузгандар токтотулуп, түшүндүрүү иштери жүргүзүлүүдө. Тартип сакчылары көчөнү атайын ылайыкташтырылган жерден кесип өтпөгөндөрдү аныктоодо. Маалыматка ылайык, талапка баш ийбегендерге 1000 сом айып салынат. Ошондой эле укук коргоочулар кырсыктардын алдын алуу максатында жарандарды жөө жүргүнчүлөрдүн тилкесинен өтүп, ар кандай кырсыктардан сак болууга чакырууда. Бүгүн улуттук тарых музейинин салтанаттуу ачылышы болуп, анда массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрүнө пресс-тур уюштурулду. Иш-чарага бир катар мамлекеттик кызматкерлер, коомдук ишмерлер чакырылган. Эртең болсо аталган маданий жайдын расмий ачылышы болуп, ага бардык каалоочулар катыша алышат. Ошондой эле алгачкы 10 күн, тактап айтканда 20 ноябрдан 30 ноябрга чейин саат 10:00-дон 18:00 чейин бардык жарандар музейге акысыз кире алышат. Эпидемиологиялык кырдаалды эске алуу менен жарандардан беткап кийүү жана санитардык нормаларды сактоо талап кылынат. Эске салсак, тарых музейи 5 жыл мурда реконструкцияга жабылган. Оңдоп түзөө 2 этап менен жүрүп, анын жыйынтыгында кыргыз өкмөтү германиялык компанияга 225 000 евро карыз болуп калган. 2018 жылы жогорку кеңештин депутаттары атайын иликтөө жүргүзүп, анын жүрүшүндө музейдеги эмерек, экспонат, буюм тайымдар өз баасынан 4-5 эсе кымбат сатылып алынганын аныкташкан. Башкы прокуратура аталган иштин негизинде мурдагы премьер-министр Сапар Исака баштаган бир нече мамлекеттик кызматкерге иш козгогон. Тергөөдө мамлекетке ири өлчөмдө финансылык зыян келтирилгени аныкталган. Кечээ жакында эле министрлер кабинети музейди экинчи этапта реконструкциялаган немец компаниясына карызды төлөп берген. Сиздер ушул саатка алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Биздин каналдан алыстабаңыздар.